Мугалимдердин кесиптик байрамына карата биз ушул Ош ТУУнун эмгек жамааты, жетекчилиги, профсоюз уюму, жалпы ошол окутуучулардын көңүлүн алуу, аларга бир көңүл буруу, аларга стимул берүү, мугалимдерге бир шык берүү максатында ушундай бүгүн биринчи эртең менен жумушка келген биринчи мугалимге келген мугалимдерге, окутуучуларга атайын ушу гүл дестелерди берип, куттуктоо иштерин жүргүздүк. Албетте, келген окутуучуларыбыз ушу эртең менен болсо дагы аябай кубанышып, толкунданышып, рахматтарын айтып, ыраазычылыктарын билдирип, мындан нары дагы ушул студенттерди талыкпастан билим берүүгө дагы аракеттерин кыла беребиз деп, баягы жакшы сөздөрүн, жылуу, жагымдуу сөздөрдү айтып, ушу мугалимдер ыраазы болуп атышты. Биздин негизги максат ушул мугалимдерди колдоо, алардын көңүлүн ачуу, анан мугалимдерибизди ушул илим билимге, анан студенттерди жакшы билим берүүгө, таалим тарбия берүүгө шыктандыруу болуп эсептелет. Биз бүгүн 5-октябрь мугалимдердин майрамына карата ушул жерде эртең менен келип, роза гүлдөй ачылган эжекелерибизге роза гүлдөр менен бүгүнкү майрам менен куттуктап, тосуп алдык. Ушу Ош технологиялык университетинин жалпы мугалимдерин 5-октябрь мугалимдер күнү менен, майрамы менен куттуктайбыз чын жүрөктөн. Жана ошондой эле Ош технологиялык университетинин мугалимдерин эмес, жалпы мугалимдерди бүгүнкү майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз.